Асыл бука 95 000 сомго сатып алынды. Чыгып кетип атат. Бүгүн буюрса 27 март 2022 жыл. Канча болду бука? 7. 67. 67 миң сомго сатып алынды. Буюрса букаларды, эркек торпокторду тартабыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып. Канча болду, ака? 74. 74 миң сомго алынды. Лайк басып туруңуздар ар бир видеого. Канча болду, аба? 75 миң сомго алынды дейт. Канчадан болду? Букалар канчадан болду? Канча болду букалар? Эми сатам азыр. А, сатасызбы? А, эми сатат. Канча болду бул? 45 миң сомго сатып алынды. Торпок. Мына ушул торпок. Жаш канча болуп калды? 1 жашка жете элек. Бир 10 айлыктай бар окшойт. 65 дедиңизби? 61,5 миң сомго сатып алынды алар ушул. Кетти, эсептеп. Канчага кетти? Сатылым билбей калдым дейт. Бирөө сатыптыр. Агалар, биз сарайдын ичине кирдик. Сарайдын ичинде букаларды сурайлы. Канча болот чоң бука? 120. 120 миң сом. Жашычы? 2 жаш. 2 жашар. 120 миң сом кеми бар. Чоң бука экен. Көздөр агаларыбыз да көрүп атат. Буюрса, мына жерде дагы портерге букаларды тизип коюптур. Бирок ээлери көрүнбөйт. Кимден экен билинбейт. Мына букалар сиздерденби, ака? Кимден экен, а? Ортодон окшойт. Чоң букалар экен. О, бала саткан болсо. Ооба. Көрсөр. Мына букалар болуп атабы? Мына сиздерденби? А, мынабы? Канча бул? 150 кеми бар. Эмесичи? Породасы башкачабы дейм? Российский. Российский порода экен. 150 кеми бар. Жаш канча болуп калды? Жашы? 4. Төрт ас, эме, төрт асы дейин деп калыптым. 4 жашар бука экен ал. Мына бука. 4. 4 тиш дейт. Андан кийин мынау токол бука болуп атат экен. Мына бука көрсөң. Булар баягы ангуска окшоп кетет экен, мойнун дөмпөйүп мынанчы. Көрүңүздөр. Канча? 126 миң. 126 миң сом берип атат мына букага. Мына ушул эки бука 230 миң сом кеми бар деп атат экен. Укол жеген эмес. Семирген дейт, натуральный. Жем менен. Көрүңүздөр. Жаштары канчабы? 2 жашар букалар экен, экөө тең. Алар андан кийин мына ушул төрт бука 100 миң сомдон кем бар деп атат экен. Мына үчөө, бирөөсү жатат, чарчаптыр. Мына ушулар 100 миң сомдон кем бар деп атат экен. Жаштары канча болуп калды, аба? Жаштары? Мына 2 тиш. 2 тиш. Мына букалар экен, үчөө тең. Төртөө тең. Мына ушул букалар үч баш 305 миң сомго. Да, төртөөбү? Үчөө чыкты азыр, а? Мына төртөө. Үчөө экен бул жерде. 305 миң сомго алынды дейт. Мына ошол үчөө үстүндөгү, портфелдин үстүндөгү. Андан кийин мына төртүнчүсү экен. Ушул төртөө 305 миң сомго сатып алып, азыр портфелге жүктөлүп атат. Алар 2 жашар бука 110 миң сом кеми бар. Базар сурадыбы? 102 миңге бербедим дейт. 102 миңге. Мына ушул буканы. Андай мына чакан кичинекейирээк буканы сурачы. Бул бука канча болот, ака? 110. 110 миң сом. Жашы канча болуп калды? Жазга кунан. Жазга кунан бука болот. Андан кийин дагы сурайлы. Бул канча болот, ака? 90 миң кеми бар. Жашычы? 2 жашка толуп. 2 жашарга болуп калды дейт. Жакшы, содан берсин. Бука канча болот? 82. 82. Жашы 82 берилбейт атат. Жашычы? 2 жашар бука. 82 миң сомго сурап бербейт азыр. Бука канча болот, ака? 90 кеми бар. Жашычы? Жаш. Жашын точно билбейм дейт. 80 миң сом. 80, да? 90. 90 миң сом кеми бар дейт экен. Жашын точно билбейм. Жакшы. 80ге алынды. Канча болот, ака? Бука. Канча дос? 90 кем. 90 кеми бар. Жашычы? Тишиңерчи. Көрмөр. Көрүш кыйын да. 1,5 жаш. Өзүнөн тартып. Бирок Басып бермей жабыш деп чыгарып. Канчага кетти? Жок. Мамилебиз бар эле. А, бул башка деген. Мына сатылган окшойт атпайбы? Башка. Канча болуп атат бука? 80. Жашычы? 1 жаш. Сурадыбы? Канча? 75? 75 берип атат. Да? 75, а? 75 берип атат, бербейт дейт. Мындай. Бука канча болуп кеткен, а? Жашычы? 2 жашар, 80 000 сом кеми бар. Жок. Канча болот бука? Канча? Канча болчу? Айтма. 100 беш. Жашычы? Точно билбейм дейт жашы. 100 000 сом кеми бар. Мына буканы канча деп атасың, аба? 75. 75. Жашычы? 2 жаш болот. 2 жаш болот дейт мына. Канча сурады? 70 500. 70 500 сурады, бербеди дейт. Булар канчадан болот ага? 57ден үчөө тең эле. Үчөө тең 57 000 сомдон деп атат. Базар мыналар 57 000ден дейт. Көрүңүздөр. Жерде бука сатылган окшойт. Мына сатылды, укам? Экөөбү? Канча кетти? Канча кетти? Бизден билбей калдык. Канча болду? Азыр мына ушул экөө сатып алыптыр да, мына эки бука. Көрөлүчү азыр. Канча болуптур? Жаштары канча? Жаштары. Ичинен бир канча кетти? 150. 150 000 эки бар. Экөө жууна 150 000 сомго сатып алынды. Мына эки бука. Мына ушул эки бука 110 000 сомго сатып алынды. Мына биринчиси байлап атканы. Андан мына экинчиси. Ушул экөө 110 000ге кетти. Канчадан болот букалар? 35. Тегиз эле. Эрке торпоктор 35 000 сомдон кеми бар дейт. Бешөө тең. Көрдүңүздөрбү? Мындай келген. Бул жерден дагы сурайчы, мына болсо. Буканы канча болсо эка? 60 кеми бар. Жашычы? Торпок. Торпок 60 000 сом кеми бар. 33 кеми бар. 33 000 сом кеми бар. Эркек торпок. Көрүңүздөр. Кайсы? Канча болот мыналар? Сонан таркып. Жок. Адам мына өзүн эле. Канча болот? Айтып берем накылы. 40 000 болду мына, а? 40 000 сурады, бербедим дейт. Канча болот да торпок? 32. 32 000 сом. Эркек торпок. Мыналарычы? 35тен. 35 000 сомдон. Булар дагы эркек торпоктор. Канча болот ушунун? 32. 32 тең эле. Үчөө. А, үчөө экен. 32 000ден кем бар эркектер. Таппайлы. Канча болот атаба? 30 000 сом эркек. Эркек торпок 30 000 сом кем бар. Бул канча болот эркек торпок? Эркек. Канча аксыз? 25 сом. 25 000 сом кеми бар. Канча айлык болуп калды бул? 5 айлык барбы? 6-7 айлык. 6-7 айлык болуп калды. 6-7 айлык болуп калды дейт. Торпок канча болуп атат? Өлгөм. Торпок. Канча? 20 000. Эркек. 25 эркек. Канча айлык болуп калды бул? Точно билбейм дейт. Мына. Бул канча болуп атат? Эй, жатпы. Канча болуп атат ушул? 30 000ге берилбей атат. Эркек, а? Эркек. Канча айлык болуп калды бул? А? Айлыгы мындай орто эсепте. Жаштарына жете элек. 1 жашка жете элек тең, а? Жакшы, соодаңыз берсин. Тартып коюңар. Кайсы канча болуп атат бука? Эркек торпок деген. 30 кеми бар. Эркек канча сурады? 25 сурады, берилбеди. Канча айлык болуп калды мына? 8 айлык болуп калган. 8 айлык болуп калган торпок. Ушундай. Жакшы, соодаңыз берсин. Азыр бул жерден дагы Канча мынау? 35 000 эркек, а? Эркек торпок. Канча сурады? 32 000. 32 000 сом сурады, базар бербеди дейт. Мына кичинекей сурайлы. Мына кичинекей торпок канча сурады ага? Ассалам алейкум. Канча? 28. Суралып чабы? Канча берди? Аркыл болуп атат дейт. Базар мына ушундай. Ушундагылар, бүгүн биз Өзгөн базарынан эркек торпокторду, букаларды тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып электер подписка кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.